Село Борбордук Лейлекского района Баткенской области с таджикским селом Хистеварс разделяет только дорога. Когда едешь по этой дороге на машине, то можно сразу находиться и в Таджикистане, и в Кыргызстане. Сейчас, как и раньше, по ней ездят жители обоих государств. Вот только пересекать ее теперь нельзя, поскольку граница закрыта. Биз дагы балдарды айтабыз, жолго чыкпагыла. Биз бир эле жол бизди айырып турат, чек ара. Түшпөгүлө, Кыргызстан жак болсо дагы жолго жакын барбагыла деп биз уктуруп турабыз окуучуларга. Эта дорога разделяет Кыргызстан от Таджикистана. И машины с кыргызскими номерами не могут останавливаться с этой стороны, а машины с таджикскими номерами не могут останавливаться с этой стороны. Но проезжать вот так можно без остановки. Борбордук – большое село. Однако сейчас многие жители уехали, опасаясь повторения конфликта. Но они готовы вернуться, как только вопросы по границе решатся. Былтыр экөө катталды, экөө. Ону биз справка жок да, ата энеси менен байланышсак, жооп бербейт. Анан айыл өкмөтүнөн көчүп кетти, көчүп кеткенин тастыктоочу документ менен мектептен чыгардык. Кийин байланышсак, мектепке жайгаштырыптыр. Убактылуу жайгаштырдык, кайра барабыз деп ата энеси ошентип билдирип турат азыр. Баардыгынын кеткенинин бир себеби ушу чек арадагы тынчсыздык, куралдуу кол салуу болуп калышы мүмкүн деген ар кандай паникалар болуп калат, ошого көпчүлүк коркуп кетип калышты. Большим спросом у таджикистанцев пользовались заведения в селах Арка и Борбордук. В Тойкане Рано было сыграно немало таджикских свадеб. За эти годы семьи, живущие по обе стороны границы, породнились. И у многих кыргызстанцев есть родственники в Таджикистане. Они отмечают праздники в этой Тойкане, чтобы хотя бы через дорогу видеть родные лица и получить их благословение. Вернуть спокойную жизнь может только решение приграничных вопросов, а пока они вынуждены ждать, когда дорога, разделяющая две страны, вновь будет их объединять. Ал жерге илгертен эле беттеги неме элдер баягы кудалашып, тууган урукчулар кыз берип, келин алып, ошондой катташ болгон да. Азыр тууганыныкка бара албайт, телефон аркылуу эле сүйлөшөт окшойт да. Азыр карым катташ токтоду да. Энди мындайча айтканда, тойго бара албасаң, бир маракесиге бара албасаң, жакшы жаман күнүгө бара албайбыз. Ошондой мына Тажикстандагы туугандарга биз азыр бара албайбыз.